Assalamu alaikum урматтуу мусулман бир туугандар. Шариат KG медиа порталы тарабынан уюштурулган бөлүшөлү аттуу жаңы кайрымдуулук долбоору өз ишин улантууда. Бүгүнкү биздин каармандарыбыз Кыргызстан Ислам университетинин кыздары жана балдары болду. Канча балаңыз бар? 9 балам бар. Улуу балам солдатта, калгандары окуу жаштагы балдарым. Өзүңүз иштейсизби? Азыр ушу 6 айлык балам менен иштебейм, үйдө элем. Кызым 11-класс кызым кеде ошо Швеяга иштей калат. Ошол жардам кылат кызым. Азыр жумуш жок. Тууна байланыштуу иштей албай атат. Ислам университеттин кыздар балдарына, ушу агайларына чоң рахмат, ыраазычылыгымды билдирем. Алла ыраазы болсун. Ишиңерге ийгилик. Чоң рахмат. Үйгө продуктудан ала албайбыз. Иштеген иши азыр мерзо сезон келатат. Жакшы иштей албай, үйгө да кичине кем каржы кыла албай атабыз да. Балдарыбыз эки кичинекей садикте, балдарым мектепте, мына эгистеринде окуйт. Өзүм былтыр авария болгон, 1 жыл болуп калды. Ушу курс леченияда ала албай атабыз. Учетко турганга үйүбүз туруктуу үй жок. Квартира сымалда, бияктын решение чыкпаганда ушу көчөгөчү. Үйдүн документи жок. Пособие албайм өкмөттөн. Батренеге чыга элекмин. 9 балаңыз бар, батренеге чыга? Жок, батренеге чыга элекмин. Анткени мен учетум Токтогул айылында, Жалал Абад областында, Токтогул районунда, Актектир айылында туруктуубуз. Бирок ал жакта ата-энем карып калган. Ал жерде да инем 3 баласы менен жашайт. Бизди деген 8 бала менен учетко койбойт экен. Анан ошол себептен биякта туруктуу жашаганга бизде туугандарыбыздын үй жок. Бир кыз, бир бала жашайт да, иним, сиңдим. Алардын үйүнө учетко тура албайбыз. Квартираны төлөтөм. Ошодон мен азыр балдарга ушу кийим-кечектен, продуктудан кыйналганымдан ушу фондторго кайрылган себебим ошол болгон. Өзүм да оорукчан болуп калдым да, азыр бел омурткаман 2 өзү сынган. Быйыл жакшы, Аллага шүгүр басып жүрөм. Жамбаш сөөгүм ажырап кеткен. Башым менен чайкалган, сатырсен алганмын. Аны суукта көпкө чыгып, тайка-байка баса албайм, жүрө албайм анча. Суукта ушу буттарым ооруйт, башым ооруйт. Башым ооруганда кандай десем калчылдап калам, нервдетипчи. Өзүмдү кармана албайм. Бизде үйдө условия жок. Суу киргизгенбиз, бирок паровой отопление жагабыз, азыр көмүр жок, ошо материал жагып атабыз. Кошуналар Швеядагы материалдарын беришет, мешоктоп, ушулар жагып атабыз. Сиздерге рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Аллахым ишиңиздерге береке берсин. Не дейсем, сүйгөндөн, толкундан сүйлөй албай калдым. Рахмат сиздерге. Аллахым ыраазы болсун. Аллахым сиздерден ыраазы болсун. Эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Амин. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Bir kızım turmuşta, 3 balam. 3 балаңыз бар. Мунусу да бирөөсү бар. Эми 8-класс. Ал менин үйдө эле балдарым бар. Ошо. Үйүңүз канча болду? 2 жыл, 3 жылга кетип атат. Башка балдарыңыздар менен башка эч ким жок? Үй караганга эч ким жок. Кыз да чоңдор, уулум эркек балам 8-класс. Рахмат силерге. Ушинтип жеткизип калгандар. Рахмат силерге. Алла ыраазы болсун. Мынеке, урматтуу мусулман бир туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, мына ушундай кыштын ызгардуу суугунда кээ бирөөсү көмүргө муктаж болсо, ал эми кээ бирөөсү кийимге муктаж. Сиз эски деп таштап койгон, сиз эски деп кийбей койгон кийим булар үчүн жаңы болушу мүмкүн. Келиңиздер, урматтуу мусулман бир туугандар. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бири-бирибизге жардам берели.
Биздин кайрымдуулук долбоорубуз мындан ары да сиздер үчүн эшигин ачат.